Sahaba ayaldın parasatı. Üç kişinin biri, Hilal bin Umayya, öz kacetin de gılalbay kalganday kartayıp kalgan bolçu. Mınday mamlege kabılgandan toktuboy ıylay verdi. Eş nerse cebey, içbey turdu. İçkene bir jutum su, ce biraz süt. Emi mintip, uşul buyruk kelgende juvayı Hazreti Rasulullah'a geldi. O Rasulullah, Hilal bin Umayya özünün kacetin kılalbağan garya. Kızmat kıla turgan eçkimisi jok. Ağa, kızmat kıluğa uruksat beresiz bi? Rasulu akramıız, özünü jakındat bol şartıminen kızmat kılsan bolot dedi. Sahabayal, o Rasulullah, Allah'a kasam içem. Anın mağames, hiçbir nerseni gözdü jıla turganday alı jok. Allah'a kasam içem, bul mamilege tuş bulgondan beri toktoboy ıylap çatat, gözdörün joğutu alavı dep korkup duram, dedi. Küttürülgön öküm. Akırında bul üç sahavanın çekken kaygısının 53 günü Allah Rasuluna alar tuğralu ökümün jönötüp mınday buyurdu. Kalıp kalgan üç kişini de Allah geçirdi. Antkeni uşunçalık demderi kıstıgıp, jer jüzü bütkül genin digiminen alarga tar boldu. Jüröktörü de alardı kısıp, kutulu bir gana Allah'a kayrılığı menen bolorun tüşünüştü. Mından giyin Allah alardı, tovbokir boluğa jetkirip, tovbolorun kabıl kıldı. Gümönsüz Allah tovbolordu kabıl kılıvçu, abdan merimdü. Süyün çülönüştü. Allah Ta'ala alardı geçirgenin bildirüsüminen bul üçönün 50 günge sozulgan açuğu jana kıyınçılık tuğsun osu büttü. Rasulullah bağımdat namazını okuğan son aytılgan üç kişinin tövbelerin Allah kabıl kılganın sahabalarına bildirdi. Zubayr bin Avvam radıyallahu anha atına sekirip minip çapkan boydun Kab bin Malik'ke, Said bin Zayd bolso Hilal bin Umayya'ga süyünçülögönü uçuştu. Oşol uçurda Kab bin Malik oygo batıp üyünde oturgan, düğünü bütkül genindigine karabastan ağa tar gelip, ruhun ezip çatkan. Tağışıl malda Hazreti Zubayr jetip gelip süyünçülögöndü sajdağa jığıldı. Bütkül sanası zamatta joğuldu. Oşol kiçineke yüyü düğünü sıyaktu geneydi. Ruhundağı kısılığının ordun kuanıç eyledi. Süyün gönünün göynögün çıkarıp Hazreti Zubayr'a giygizdi. Tovbosunun kabıl bolgonun ukkan Hilal bin Umayya'da daru sajdağa jığıldı. Göp o vakit boyu başın sajdadan götürgön jok. Süyünçülögön sahabaytat. Süyün gönünün canım berdi go dep oylodum. Murara bin Rabi'ge de başka sahaba süyünçülöp bardı. Kaab paygamberimizdin aldında. Kaab bin Malik tövbesinin kabıl bolgonun Rasulu Akramımızdan özü barıp bilgisi geldi. Oşon üçün paygamber meçitin gözdöy jolgo tüştü. Jolda jolukkan argim Allah tövbeñdi kabıl kıldı. Süyünçü ey Kaab dep aytıp jatıştı. Kaab mescitke gelip salam berip, Hazreti Rasulullah'tın aldında tizelip oturdu. Rasulu Akramımızdın da jüzü kuvangandan gülümsürüp durdu. Kaab'tın salamın tattuu jılmayıp kabıl aldı. Andan son, süyünçü ey Kaab, bugün eneñden törölgön gündön berki en kayırlıu, en baktılıu günüñ dedi. Kaab bin Malik, o Rasulullah, bul süyünçü senden geldi bi? Je Allah'tan bı? Dep suradı. Paygamberimiz, menden emes, tüzdön tüz Allah'tan, dedi. Ruhani kıynaluudan kutulgan Kaab, bolup körbögöndöy ıraazı jana kuwanışta ele. O Rasulullah, tövbem kabıl bolgonduk üçün Allah menen Rasulu sallallahu aleyhi ve sellem'din jolunda mal mülkümdü sadaka kılıp tarkatıp salayın deyim, dedi. Paygamberimiz buğa,
mal mülkündün bir bölügün özüne kaltır. Bul sen üçün kayır duğrak, dep cevap verdi. Hazreti Ummu Gülsüm'dün kaza boluşu. Hicrattın 9. yılı. Hicrattın 9. yılı Resul-u Akramımızın kızı Hazreti Osman radıyallahu anh'ın cübayı Hazreti Ummu Gülsüm kaza oldu. Cüb kepindigenden giyin canaza namazın Peygamberimiz özü okuttu. Cerge berilgenden giyin kabrının başında bir top uvakıt oturdu. Gözlerinin jaş aktı. Hazreti Ummu Gülsüm Peygamberimizin kiçüğü kızı Hazreti Fatima'dan ulu söyle. Apası Hazreti Hadiça menen çoğu Müslüman bolgon. Hazreti Usman Hazreti Ummu Gülsüm'dün balalı bolgon jok. Sakif uruusunun ökülçülügü Madina'da. Hicrattın 9. yılı Ramazan ayı. Urva bin Masud Sakif uruusunun en süyüktü başçılarının biri bolgon. Mekke alıngandan kiyin Hicrattın 9. yılı Madina'ya gelip Müslüman boldu. Andan kiyin uruusun İslam'ga çakırış üçün Peygamberimizden uruksaat suradı. Uruksaat berilip Taif'ke kaytıp uruusun İslam'ga çakırdı. Бирок акыйкатты кабыл кылбай көчөргөн сахифтиктер тарабынан ок жамгырынын астында калып шейит болду. Урванын шейит болгонун кабар алган пайгамбарыбыз Урвада Ясин ахлиге окшоп уруусун мусулман болууга чакырып жатып шейит болду деп айтты. Кошумча маалымат: Ясин ахли өз коомун Азрет Исанын хаварийлеринин чакырыгына кулак салууга чакырып бирок коому тарабынан шейит кылынган Антакия элинен Хабиб Наджар деген киши. Маалыматтын аягы. Сакифтер басым астында. Мына ушул шейит болуу окуясынан кийин пайгамбарыбыз сакифтиктерди куугунтуктоону ого бетер арттырды. Бул милдетти мусулман болгон хавазендердин башчысы Малик бин Авфка тапшырды. Малик сакифтиктерди ушундай бир басым астында кармады дейсиң, чептен сыртка такыр чыга албай калышты. Акыры бул куугунтукту кыска убакыттын ичинде өз таасирин көрсөттү. Сакифтиктер адашкандык жана ширкте жашап, тынчтык көрбөшүн айкын түшүнүштү. Бир гана мусулман болуп тынчтыкка жетерин түшүнгөн сакифтиктер Хижраттын 9-жылы Рамазан айында Мадинадагы пайгамбарыбызга бир өкүлчүлүк жөнөтүштү. Чатырдын тургузулушу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул өлкөлөрдүн окулган Куранды уга алуулары үчүн мусулмандар жамаат болуп рухий рахат менен бакты жана тынчтык менен кылган намаздарын көрө алуулары үчүн мечиттин жанында чатырларды курдурду. Аларга көп убакыт бөлүп, маектешип, исламды түшүндүрдү. Куранды жашыруун үйрөнгөн адам. Усман бин Абил Ас өкүлчүлүктө болгондордун эң жашы болчу. Жолдоштору чатырларга кирген учурда бул жаш жигит пайгамбарыбыздын жанына барды. Дин тууралуу сөздөрдү угуп, жолдошторуна билдирбестен Куран окуганды үйрөнүп жатты. Адрети Расулуллахты таппай калган учурда Адрети Абу Бакырдан сабак алып жүрдү. Өкүлдөр пайгамбарыбыз менен сүйлөшүп, мусулман болгон кезде Усман бин Абил Ас Куран окуганды үйрөнүп, бир топ бөлүгүн жаттап да алган болчу. Өкүлдөр намаз окутарга имам сурашканда пайгамбарыбыз өздөрүнөн чыккан бул жаш жигитти имам кылып милдеттендирди. Сакиф өкүлчүлүгүнүн элине кайтуусу. Бир аз турушкан соң Абди Ялил жетектеген сакиф өкүлдөрү мусулман болуп Мадинадан өз элине кайтышты. Болуп өткөндөрдү түшүндүрүшкөндө сакифтиктер мусулман болушту.
Лат бутун урату. Сакистиктер өздөрүнүн буттары Латты өз колдору менен ураткылар келбегендиктен пайгамбарыбыз бул бутту уратуу үчүн Абу Суфиан бин Харп менен Мугира бин Шубаны жөнөттү. Кечээки күнгө чейин Лат менен Уззанын алдында ийилген Абу Суфиан эми өз колу менен ошондой бутту кыйратууга баратты. Анткени көңүлүндөгү ширк буту урап, ордуна таптаза таухид байрагы тургузулган. Ошон үчүн жөнөөдө олку-солку болгон жок. Абу Суфиан менен Мугира бин Шуба Таифке барып, Лат бутун талкалап уратышты. Сакиф уулдарынын буту Латта таухид нуру менен уратылган соң, Арабстан буттардан жана буткыналардан толугу менен тазаланды. Мындан кийин бардык жолдор таухид ааламына багытталып, мындан ары бардык көңүлдөр ага байланды. Хилал уруусунун өкүлчүлүгү. Расулу акрамыбызга ант бериш үчүн Мадинага келген өкүлдөрдүн арасында Хилал уруусунун өкүлдөрү да бар эле. Булар Абди Ав бин Асрам менен Кабиба бин Мухарык деген эки киши болчу. Абди Ав жолдошу менен келип, пайгамбарыбыздын алдында мусулман болгондо, пайгамбарыбыз атың ким деп сурады. Абди Ав деди. Пайгамбарыбыз сен Абдуллахсың деп атын өзгөрттү. Элден жардам сураганга уруксат барбы? Хилал уулдарынын өкүлү Кабиса бин Мухарык бир кезде пайгамбарыбызга: «О Расулуллах, мен уруумдан бирөөнө кепил болуп карызга баттым. Бул боюнча мага жардам бер» деп жардам сурады. Расулу акрамыбыз Кабисанын суранычына: «Макул, бир аз күт, бир жерден зекет келсе, карызыңды төлөп берем» деп жооп берди. Андан соң: «Эй Кабиса, үч абалда болгондордон сырткаркыларга элден бир нерсе суроо туура эмес экенин бил. Биринчиси, эки кишини же эки урууну же урукту жараштыруу үчүн карыз болгон. Экинчиси, мал мүлкү апааттан жоголгон. Үчүнчүсү, уруу жана уругунан акылы жайында үч кишинин күбөлүгү менен жакыр экенин тастыкталган. Эй Кабиса, тилемчиликтин мындан бөлөгү арам» деди. Ушинтип Кабисанын бул суранычы коомдук жашоодо маанилүү бир негиз жана өлчөмдүн пайда болуусуна себепчи болду. Ислам назарында тилемчилик, муктаждыгы болбостон бирөөдөн бир нерсе суроо эң жаман ахлактын бири болуп саналат. Бул боюнча Расулу акрамыбыздын бир топ хадиси бар. Абдуллах бин Убайдын өлүмү. Абдуллах бин Убай бин Салул мунафыктардын башчысы болчу. Адрети Расулуллахтын улуу бейнесин адамдардын назарынан түшүрүү жана исламдын өнүгүүсүнө тоскоол болуу жана мусулмандарды бири бири менен уруштуруу үчүн колунан келген аракетти өмүр бою кылуудан баш тарткан жок. Бул карасанатай максатын ишке ашыруу үчүн бир канча жалааларды айтты. Мусулмандар жардамга эң көп муктаж болгон кезде бул киши биримдиктерин буза турган аракеттерди жасады. Бирок Аллахтын колдоосу жана Расулуллахтын чара көрүүсү жана кайраты менен бул аракеттеринин баары дайыма натыйжасыз калчу. Өзү башында турган уюшкан топтун бөлүп жаруу аракеттеринен улам, ал тууралуу улуу аяттар а түгүл мунафикун деп аталган өзүнчө сүрө түшүрүлдү. Ушул себептен Адрети Расулуллах буларга каршы дайыма этияттык менен мамиле кылып, ал ахвалдарын, иштерин тескеп, ислам жамаатынын биримдигин жана көмөктөштүгүн буза турган пландарына каршы сак болду. Ислам жамаатынын биримдигин бузуш үчүн колунан келген ар мүмкүнчүлүктү колдонуудан кайтпаган бул киши Хижраттын 9-жылы Зилкада айында өлдү.
Пайгамбарыбыздын жаназа намазын окутуусу. Абдуллах бин Убай мунафыктардын башчысы болуп турганда, уулу Абдуллах абдан ыкластуу жана таква мусулман болчу. Бул өлүктөн тирүүнү, тирүүдөн өлүктү чыгарган Аллахтын кудурет жана акылмандуулугунун бир чагылуусу эле. Атасы мунафыктардын башчысы, уулу мужахид мусулман эле. Атасынын өлүмү боюнча уулу Абдуллах адрети Расулуллахтын алдына чыгып, «О Расулуллах, көйнөңүздү мага бересизби? Атамды ошону менен кепиндейин», деди. Андан соң, «О Расулуллах, анын намазын окуп ага кечирим сурасаңыз», деп суранды. Таңкалыштуусу, өмүр бою исламга каршы пландарын ишке ашыруу менен алек болгон бул кишинин кепинделүүсү үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам көйнөгүн чечип адрети Абдуллахка берди да, жаназа даяр болгондо мага кабар бергиле, намазын окуюн, деди. Адрети Умардын эскертүүсү. Жаназа даяр болду. Пайгамбарыбыз намазды окууга туруп келатканда, адрети Умар аркадан чапанына жармашып, «Я Расулуллах, Аллах сизди мунафыктардын намазын окууга тыюу салган жокпу?» деди. Пайгамбарыбыз күлүмсүрөп, «Мен кечирим суроодо эркин коюлгам. Мен да кечирим суроону тандадым. Аллах Таала, Хабибим, бул мунафыктарга кааласаң кечирим сура, кааласаң сураба. Алар үчүн 70 жолу кечирим сурасаң да, Аллах аларды эч качан кечирбейт», деди. Андан кийин Расулуллах Абдуллах бин Убайдын жаназа намазын окуп, кабырына чейин барды. Түшүрүлгөн аят. Арадан көп убакыт өтпөй, пайгамбарыбызга өлгөн мунафыктар тууралуу Аллахтан төмөнкү кескин буйрук берилди. Өлгөн мунафыктардын эч кимисине намаз окууга, кабырында көмүлүп жатканда же зыярат убагында турба, анткени алар Аллахты жана Расулу саллаллаху алейхи вассаламды тааныган жок жана фасык болуп өлүштү. Тавба сүрөсү 14-чү аят. Мындан кийин пайгамбарыбыз эч бир мунафыктын жаназа намазын окуган жок, кабырында болгон жок. Хикмат, акылмандык. Өмүрүнүн ар мезгилинде ислам жамаатын бөлүгү аракеттенип жашаган адамдын жаназасына карата пайгамбарыбыздын бул алакасынын шек күмөнсүз бир канча акылмандыгы бар. Эң маанилүү акылмандыгы анын тегерегинде топтолгондордун чын дилден ыйманга келтирүүлөрүн камсыздоо эле. Расулу акрамыбызга көйнөгүн эмне үчүн бергенин жана жаназа намазын эмне үчүн окугандыгы туралганда төмөнкү жоопту берген. Көйнөгүм жана ага окуган намазым аны Роббимден келе турган азаптан куткара албайт. Бирок мен мунун арты менен анын уруусунан миң кишинин чын дилден мусулман болоорун үмүт кылам. Чындыгында эле Расулу акрамыбыздын Абдуллах бин Убайга ушунчалык жакшы мамиле кылганын көргөн миң киши чын дили менен мусулман болду. Муну көргөн адрет Умар кылганына өкүнүп, Аллах менен Расулу албетте жакшыраак билишет, деген. Ажылыктын парт кылынышы. Исламдын 5 шартынын бири ажылык хижраттын 9-чу жылы парз болду. Чындыгында инсандар үчүн Меккеде курулган алгачкы ибадаткана бүткүл аалам үчүн ыйык жана туура жол. Ошол жерде ачык белгилер менен Ибрахим алейхиссаламдын макамы, орду бар. Ким ошол жерге кирсе, кол салуудан коопсуз болот. Мүмкүнчүлүгү жеткендерге Аллах ыраазылыгы үчүн Каабага ажылыкка баруу милдети жүктөлдү. Ким бул парзды кабыл кылбаса, албетте Аллах бүткүл ааламдагыларга муктаж эмес, деген маанидеги аяттар
Хиджраттын 9-чу жылында түшүрүлүп, Адрети Расулуллах кутба окуп, мусулмандарга бул милдеттерин мындай билдирди. Эй инсандар, ажылык силерге буйрук кылынды. Андыктан ажылык кылгыла. Расулу акрамыбыздын бул таблигине сахабалар: "О Расулуллах, жыл сайынбы?" деп сурашты. Пайгамбарыбыз жооп берген жок. Ушул эле суроо сахабалар тарабынан 3-чү жолу кайталангандан кийин пайгамбарыбыз: "Жок, жыл сайын эмес. Эгер сурооңорго ооба дей турган болгонумда, жыл сайын ажылык кылуу сизге парз болуп калмак жана силердин буга алыңар жетпей калмак" деди. Пайгамбарыбыз сахабаларынан бир эле нерсени кайра-кайра сурап туруп алышканынан ушул сабагын берди: "Мен бир нерсе дебестен силерди өз жайыңарга койгон учурда, силер да мени өз жайыма койгула. Чынында силерден мурунку улуттар көп суроо бергендиктеринен жана пайгамбарларына каршылык көрсөтүшкөндүктөн кыйратылган. Ошондуктан мен силерге буйрук берген нерселерди алыңар жетишинче аткаргыла. Бир нерсеге тыюу салганымда аны таштагыла." Пайгамбарыбыз бир хадисинде мындай дейт: "Ислам 5 нерсенин үстүнө курулду: Аллахтан башка кудай жоктугуна жана Мухаммад Аллахтын расулу экенине күбөлүк берүү, намаз окуу, зекет берүү, ажылык кылуу, Рамазан айында орозо кармоо." Пайгамбарыбыздын ниеттенген ажылыгын кийинкиге калтыруусу. Ажылык парз кылынганда пайгамбарыбыз ажылык кылгысы келди. Бирок кийин Байтуллахта мушриктер да болот. Алар аны жылаңач таваф кылышат. "Бул жагдай жоюлмайынча мен ажылык кылгым келбейт" деп азырынча бул каалоосун кийинкиге калтырды. Чынын деле мушриктер түнкүсүн кабаны, аял, эркек аралаш жылаңач болуп таваф кылышчу. Анысын кабага урмат деп эсептешчү. Адрети Абу Бакырдын ажылык амирлигине дайындалышы. Расулу Кибрия өзү барбаган соң, хижраттын 9-чу жылы Адрети Абу Бакырды мусулмандарга ажылык кылдыруу жана ажылыктын усулдарын үйрөтүү үчүн ажылык амири кылып дайындады. Адрети Абу Бакыр ажылык кылуу үчүн даярданган 300 мусулман менен Мадинадан жолго чыкты. Мадиналыктардын ихрамга кирүү жери Зулкулайфага барып, ал жерде ихрамга кирип "Лаббайк Аллохума лаббайк, лаббайк ла шарика лак лаббайк, инал хамда ва ниямата лак вал мулк ла шарика лак" деп талбия айтышты. Адрети Алинин ажы топко жөнөтүлүшү. 300 кишиден түзүлгөн Исламдын алгачкы ажылык тобу Мадинадан чыгып кеткенден бир топ убакыт өтпөй Бара Тобо сүрөсү түшүрүлдү. Сахабалар: "О Расулуллах, бул сүрөнү элге окуп берүү үчүн Абу Бакырга жөнөтсөңүз" деди. Пайгамбарыбыз: "Бул таблигти же мен, же үй бүлөмдөн бири орундатуусу керек" деди. Арабтардын үрп адаты боюнча ар кандай макулдашууларды бир гана уруу башчысы же анын туугандарынын бири түзүп буза алчу. Адрети Али туугандык жагынан пайгамбарыбызга Адрети Абу Бакырдан да жакыныраак болгон. Буга байланыштуу Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам Адрети Алини чакырып, "Бара сүрөсүнүн мына бул жазылган баш жагын жеткир" деп буйругандан кийин мындай деди: "Курмандык чалуу күнү Минада чогулушкан кезде элге бийик үн менен жарыя кыл: бир дагы капыр бейишке кире албайт, бул жылдан тартып бир дагы мушрик ажылык кылбайт, эч ким жылаңач бойдон Байтуллахты таваф кылбайт, кимдин Расулуллах менен келишими болсо анын келишим убактысы бүткөнчө күчүндө болот, убактысыз келишимдер үчүн 4 ай убакыт берилет." Адрети Али эмне үчүн ал жөнөтүлүп жатканын билгиси келди. "О Расулуллах, мен же жашым улуу болбосо, же сөзгө чечен болбосом" деди.
Пайгамбарыбыз муну сөзсүз түрдө жемен же сен жеткиришиң керек, бирок сен баргының. Аллах сөзсүз түрдө тилиңе жана жүрөгүңө бекемдик ролойт деди. Мындан улам Адрет Али дароо Мадинадан чыгып кетти. Жанында Абу Хурайра радиаллаху анха да бар эле. Жолдо бараткан Адрет Абу Бакырга жетип барышты. Адрет Абу Бакыр ага амирсиңби же кызматчысыңбы деп сурады. Адрет Али кызматчымын деп келген максатын айтып берди. Расулуллах мени элге Бара сүрөсүн окуп берип, ант ээсине антынын толукталышын кабар бересиң деп жөнөттү, деди. Меккеге баруу. Азрет Абу Бакыр жетектеген алгачкы ажылык тобу Меккеге сак саламат кирди. Азрет Абу Бакыр кутпа окуду. Кутпасында элге ажылыктын кантип аткарыла турганын түшүндүрдү. Азрет Абу Бакыр кутпасын аяктаган соң Адрет Али туруп, «Эй инсандар, мен силерге Расулуллах жиберген элчимин» деди да Бара сүрөсүнүн Тоба сүрөсүнүн алгачкы 30 же 40 аятын окуду. Бул сүрөнүн алгачкы 5 аятынын мааниси мындай. Бул Аллах жана анын элчисинен убадалашкан мушриктерге эскертүү, ультиматум. Эй мушриктер, жер жүзүндө 4 ай калгандай кезгиле. Чындыгында Аллахтан кутула албашыңарды жана Аллах каапырларды коргулуусунда билгиле. Чоң ажылык күнү Аллахтан жана анын элчисинен элге бир жарыя. Чындыгында Аллах жана анын элчиси мушриктерди коргоону четке кагат. Эгер тоба кылсаңар өзүңөр үчүн жакшы. Ал эми баш тартсаңар Аллахтан эч кутула албайсыңар. Эй Мухаммад, капырларга сыздатуучу азап бар экенин кабарла. Бирок келишим түзгөн мушриктерден кийин силерге бир да бузукулук кылбагандарынын, силерге каршы бирөөгө көмөк кылбагандарынын келишимдеринин мөөнөтүн толук бүтүргүлө. Чындыгында Аллах такваларды, келишим укугун урматтагандарды жакшы көрөт. Ыйык айлар чыккандан кийин мушриктерди кай жерде көрсөңөр өлтүргүлө. Аларды туткундагыла жана курчоого алгыла. Аларды кармоодо ар бир жолго тургула. Эгер алар тобо кылышса, намазды толук аткарышса, зекет беришсе, анда алардын жолун бош койгула. Чындыгында Аллах кечиримдүү, боорукер. Эгер мушриктердин бирөөсү сенден башпаанек сураса, анда ага Аллахтын сөзүн тыңшаганга чейин башпаанек бер. Анан аны коопсуз жерге жеткир. Анткени алар акыйкатты билбеген бир коом. Тавба сүрөсү 1-5 аяттар. Андан кийин Адрет Али, мен силерге 4 нерсени билдирүүгө милдеттүүмүн, деди жана кайсылар экенин элге жарыялады. Бир дагы каапыр бейишке кирбейт. Бул жылдан тартып бир дагы мушрик ажылык кылбайт. Байтуллахты жылаңач таваф кылууга болбойт. Кимдин Расулуллах менен келишими болсо, анын келишими убактысы бүткөнгө чейин күчүндө болот. Булардан сырткаркылары 4 ай убакыт берилет. Ал эми мындан кийин бир да мушрикке келишим да, коргоо да жок, деди. Адрет Алинин жанында Адрет Абу Хурайрада жогорудагы маселелерди уак уагы менен элге бийик үн менен жарыялап жатты. Ачылыктарын бүтүргөндөн кийин Адрет Абу Бакыр, Адрет Али жана сахабалар Мадинага кайтышты. Хижраттын 9-жу жылынын бөлөк маанилүү окуялары. Урва бин Масудтун мусулман болуп шейит болушу. Урва бин Масуд Таифтиктердин төбөлдөрүнөн болгон. Пайгамбарыбыз кошууну менен Таифти курчоого алган кезде ал Йемендин Жураш шаарында болчу. Ал жерде Таифти коргоо үчүн таш ыргытуу куралын жана ошого окшогон шаймандарды жасоо өнөрүн өздөштүрүп жаткан. Ал пайгамбарыбыз Таифтен курчоону алып салгандан кийин
Таифке кайтып келди. Көп өтпөй Аллах Таала жүрөгүнө ислам сүйүүсүн орнотконду чыгып Мадинага келди. Хижраттын 9-жу жылы Раббиул Аввал айында Расул Акрамыбыздын алдына келип, исламды кабыл алуу сыймыгына жетти. Пайгамбарыбыз бул кадырлуу инсандын мусулмандардын катарына киришине аябай кубанды. Урва бин Масуд Мадинада бир аз турган соң, бир күнү пайгамбарыбызга: «О Расулуллах, барып коомумду исламиятка чакырууга уруксат бер», деди. Расул Акрамыбыз Таиф элинин текеберликтеринен туткуну болуп, мусулманчылыктан качкандарын билчү. Ушул себептен алар сени соо койбойт, деди. Урва: «О Расулуллах, алар мени өз балдарынан артык көрүшөт», деп баргысы келгенин айтты. Пайгамбарыбыз кайрадан: «Алар сени өлтүрүп коюшат», деди. Урва Таиф элинин ага көрсөткөн сүйүүсү менен урматына ишенген. «О Расулуллах, Аллахка касам ичем, өлтүргөндү кой уйкумду бузгандан да тартынышат», деди. Ошентип каалоосун үчүнчү ирет кайталады. Ошондо гана пайгамбарыбыз: «Баргың келсе бар», деп уруксат берди. Урва дароо Таифке жөнөп кетти. Таифтиктерди мусулман болууга чакырды. Текеберликтеринин туткуну болгон таифтиктер бул улуу чакырууга ок жаадырып жооп кайтарышып, катуу жакшы көрүшкөн Урва бин Масудду шейит кылышты. Анын шейит кетишин уккан пайгамбарыбыз: «Аны менен коомунун ортосундагы абал Сахиби Ясин менен коомунун ортосундагы абалга окшош. Сахиби Ясин коомун Аллах Таалага ыйман келтирүүгө чакырганы үчүн өлтүрүлгөн», деди да кошумчалады: «Үммөтүмдөн Сахиби Ясин сыяктуу кишини чыгарган үчүн Аллахка мактоо айтам». Абу Бакырдын жубайы Умму Румандын каза болушу. Азрети Абу Бакырдын өз ысымы Зейнеп болгон жубайы Умму Руман Меккеде биринчи катарларда мусулман болуп, пайгамбарыбызга ант берген. Азрети Абу Бакыр экөөсүнөн Абдуррахман менен Азрети Айша дүйнөгө келген. Умму Руман хижраттын 9-жу жылында каза болду. Пайгамбарыбыз көрүнө түшүп ага Аллахтан кечирим тиледи. Маасыларга маск тартылышынын буйрулушу. Пайгамбарыбыз Табук жүрүшүнүн маалында маасыга маск тартууну буйурду. Анын мөөнөтү мусапырлар жолоочулар үчүн күнү түнүн эсептегенде 3 күн, деп айтканда 72 саат, мусапыр эместерге 1 күн, 24 саат.